Бүгін 21 февральға қарата Тоқтоғыл су сақтағычындағы суының көлемі 8 миллиард 366 миллион метр кубты түзді. Бұл туралы электр станциялары Ачық акционердік қоғамының баспасөз қызматынан хабарлашты. 21 февральға қарата Тоқтоғыл су сақтағычындағы суының көлемі 8 миллиард 366 миллион метр кубты түзді. Суның орточо күндік ағып кириши секундасына 146 метр куб, ағып чыгышы 509 метр кубты түзүдө деп билдиришти мекемеден. 18 февральда су сактагычта 8 миллиард 470 миллион метр куб су бар болчу. Булак супер чекиткейжи. Парламенттеги 3 фракция акыйкатчы кызматына Атыр Абдрахманованын талапкерлигин көрсөттү. Бул тууралуу Суперкейджи порталына өзү тастыктады. Абдрахманованын айтымында ишеним бүтүн Кыргызстан жана ынтымак фракциясы анын талапкерлигин колдошту. Буга чейин Атыр Абдрахматова борбордук шайлоо комиссиянын мүчөсү болуп иштеп келген. 2020 жылы октябрь окуясынан кийин ыйгарым укуктарын өз каалоосу менен токтоткон. Бул кызматты Токон Мамытов аркалап келген. Ал былтыр парламенттик шайлоого катышуу үчүн кызматын тапшырган. Булак супер чекиткейжи. Темирлан Султанбеков Аязамат деп койсо, адыраңдап алдыңкы ээге асманды, үстүңкү ээге жерди шыпырып жаткан жокпун. Постурун окусам акылдуу сөздөр менен жазылган жомок жөн эле. Алмазбек Атамбаев болсо кыргыздын кудайы, бир келген сыйкырчы имиш экен. Сыйкырчысы ошо да 6 жылда кыргызды итке мингизип, аны саз келгенсип мойнуна каргы салып, анын жибин ак падышага карматып койдум. Мейли, укмуш имиш, анда бир мөөнөттө алынып белгисиз жок болгон 5 миллиард карызчы 67%дан 27%га түшүп итбекер берилген кум төрчү. Россия Федерациясына ичак сатылган жер үй алтын келичи $1 бааланып, Россия Федерациясына өткөн кыргыз газчы, бир айылды басып алган дача суу учактарындагы айфондорчу, тонолгон музейчи, $700 кычкач менен жарылган ТЭЦчи, 2010 жылдагы тонолгон ячейкаларчы. Булар азыр эстеп турганым гана. Атамбаев укмуш реформатор болгон имиш. Атамбаев бүт Бакиевди каржылап түзүп кеткен проекттерин гана бүтүрүп лентасын кескен. Алар магистраль, ТЭЦти модернизациялоо, Бишкек балыкчы жолу жана башка бүткөн иштер. Ошолорду дагы жөн бүтүрбөй, өнүп жеп, жонуп жеп араң бүтүрдү. Өз башы менен иштеп чыккан бир проектиси жок. 2 күндөн бери боорсулдайт да Темирлан. Жаны чыгып кетпей чыдап турсун, чала бучок түшүнүгү менен элди дүрбөтпөй. Кенен так, жалпак түшүндүрмө менен маалыматты бийлик өзү берет. Жаш баланын оозун көптүрүп сүйлөп койгон жалганына ишенип алып, эл ортону 50 орто жаштагы эже агайлар кокуйлабасаңар, Алмазбек Атамбаевди герой кылып алсаңыздар, анда иштин бүткөнү экен. Төмөндө Атамбаев лента кескен проекттер Бакиевдин проекттери экендигине далил ссылка. Жана Бакиевдин май 2010 жылдардагы келишимдерге кол коюлуп, мына ишке ашам деп, бирок ишке ашпай калган ири проекттеринин сүрөттөрү. Эскертүү: Бакиевди мактап, аны жактаган жерим жок. Болгону чындык ушундай. Бирөөнүн жасап кеткен ишине ооз көптүргөндү токтотуу керек. Тем более ошону да толук кандуу ишке ашырбай чампалап салгандан соң. Чампалаган ошо да жаңыланды деген ТЭЦ жарылып, ит акмагы чыкпады эле. Тарых музейин тоногону анык, андагы баалуу буюмдар кайда? Ал аз келгенсип сыртындагы чапталган мрамор таштар кайда? Темирлан Чунак акылы жеткен ишке аралашып көпүлдөсө болот эле. Бактыгүл Иманбек кызы. Адамзат эмеспизби? Кээде адашабыз. Мен ушул убакка чейин Алымкадыр Бейшеналиевди министр деген орунга татыксыз, так айтканда серьезный эмесмин өзүн айтып сындап келген элем. Ошол эле убакта чыныгы турмушта разведкага коркпой бирге бара турган ишеничтүү, жакшы адам экенин да айта жүргөм. Бүгүн Бейшеналиевдин өлкөдөгү 17 медициналык окуу жайды жабуу маселесин көтөргөнүн соц тармактан угуп, бул министр чын ниетинде коррупция менен күрөшкө аттанганына көзүм жетти. Эң туура, карапайым элдин жүрөгүн өйгөн проблеманы көтөрүптүр. Медициналык окуу жайы бул бүткүл кыргыз элинин келечеги. Саны көп, сапаты жок окуу жайлардан эптеп акча, тааныш аркылуу бүтүп алышкандар шорубузду шорподой кайнатып жатышпайбы? Бардык врачтар капа болушпасын, бирок биздин өлкөдө акча үчүн соо адамды деле операция кылып, кайра тигип кое берген учурлар бар. Медициналык окуу жайларда окуган студенттерден акча алып баа койгон мугалимдерди аябагандай оор жазага тартуу керек. Себеби алар өздөрүнүн ачкөз аракети менен келечекте канчалаган адамдардын өмүрүн кыйып жатышат. Мындай мугалимдерди адам өлтүргөндөр менен катар коюп соттош керек.
Эгер эле коррупцияны таптакыр жоебуз десек, азыркы 160 миңден айлык алган акыйкатсыз сотторго да дал ошол жаза туура келет. Медакадемияда азыр кандай билбейм, бирок мындан 5 жыл мурда зачетко 1000 сом, 3 деген баага 3000, 4 деген баага 4000 сом, 5 деген баага 5000 сом алышчу. Мына ушул жагында карап коюшса жакшы болмок. Ал эми 17 медициналык окуу жайды жабам деген үчүн Алымкадыр Бейшеналиевке жабыла каршы чыгып, өмүрүнө коркунуч жараткандар бар экен. Конечно, алар кимдер экенин жазбасам да билесиңер. Келгиле коррупция менен күрөшөм деген министрди колдоп берели. Бул министр тууралуу айткан негатив сөздөрүмдү кайтарып алам. Шамурза Бөрүкулов. Спикер Кыргызстанга Россиянын миграциялык борборунун филиалын ачууну сунуштаган. Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов баштаган парламенттик делегация Россиянын мамлекеттик думасынын төрагасы Вячеслав Володин менен жолукту. Бул туурасында парламенттин маалымат кызматы билдирди. Жолугушууда ЕАЭБке катышуу үчүн жана евразиялык интеграцияны өнүктүрүү, соода-экономикалык жана маданий-гуманитардык кызматташтыкты кеңейтүү маселелери талкууланган. Мамытов Россияда 29 декабрда күчүнө кирген чет элдиктерди медициналык текшерүүдөн өткөрүү мыйзамын колдонууда кыргыз мигранттарынын укуктарынын сакталышы тууралуу көйгөйдү ортого салган. Анда Россия тарап жаңы мыйзамды адаптациялоо мезгилинде Кыргызстан ЕАЭБке мүчө экенин эске алуу менен мекендеш тиешелүү эрежени кайра карап чыгууну суранган. Ошондой эле төрага кыргыз тараптын колдоосу менен Россиянын миграциялык борборунун филиалын Кыргызстанда ачуу маселесин карап көрүүнү өтүндү. Ал мекеме кыргыз жарандарын жумушка орноштурууга, Россияга келгенге чейин эле алдын ала тийиштүү процедуралардан өтүүгө жардам берүү менен алектенмек деген сунушун айткан спикер. Володин аталган сунуштарды колдоого ала турганын билдирип, бул маселе иштелип чыгып Россия өкмөтүнө жөнөтүлө турганын белгилеген. Сүйлөшүүнүн жыйынтыгында тараптар парламенттер аралык байланышты дагы да илгерилетүү зарылчылыгына токтолушкан. Мунун арты менен эки өлкөнүн калкынын кызыкчылыктарына төп келген мыйзамдар кабыл алынып, бардык багыттар боюнча кызматташтыктар тереңдей турганын айтышкан. Белгилей кетсек, парламенттик делегациянын Москвага болгон сапары 2 күнгө созулат. Төрага менен кошо бир катар депутаттар да барган. Булак Спутник чегеткейжи. Тажикстандын президенти героин сатууга жана Памирди Кытайга өткөрүп берүүгө шектелүүдө. Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон Азиядагы кырдаалды Кытай жана Ауганстан менен чектеш жеринде курчутуп жаткандыгы айтылат. Бул тууралуу тажик журналисти Темур Варки PM Chekit.net сайтына жазганын Автор ТВ Facebook баракчасына жарыялады. Рахмон Памирге ИИМдин УКМКнын коргоо министрлигинен миңдеген жазалоочуларды жиберүүдө. Жада калса Беларустун ички иштер министрлигинен атайын отряддар Хорок шаарына учуп келди. Рахмон Хорок шаарынын калкынан полициянын мыкаачылыгына каршы митингдин катышуучуларын жана активисттеринин экстрадициялоону талап кылууда деп жазды ал. Же бул тажик жана орус эксперттери жазып жаткан героиндин ири партиясын ташуу кылмышын жаап жашыруу үчүн алаксытуу, же Бадахшанды Кытайга сатуу жана келишим боюнча жогорулатылган милдеттенмелерди аткаруу деп айтылат маалыматта. Журналист Варки талиптердин Рахмонго героин жеткирген версиясы болушу мүмкүн деп эсептейт. Буга чейин түрдүү булактар Тажикстандын УКМК жетекчиси Саймумин Ятимовдун жетекчилиги менен Бадахшан аркылуу Рахмондун талиптерге айрым кызматтар үчүн төлөм катары бир нече тонна героин ташып жатканын кабарлашкан. Жакында эле Ятимов кыргыз кесиптеши Ташиев менен сүйлөшүүдө аны бир маселеде жаап жашырууга жардам берүүсүн суранган. Же Ташиев өз үлүшүн алып, бул жүктү тоскоолдуксуз өткөрүшү керек, же алаксытуу маневр үчүн убагында чек араны курчутуш керек. Андыктан талиптер Тажикстан менен Кыргызстанды чек арадагы талаштарды сүйлөшүү жолу менен чечүүгө чакырышкан. Бул аралыкта Хороктун жашоочулары Ауганстандын кийимин кийген адамдарды ташыган шектүү унаалар Хороктогу тажик атайын кызматтары менен чек аранын ортосунда түн ичинде жүргөнүн кабарлашкан. Хорок шаары тикенектүү зым менен курчалган блокадага алынды. Тургундарга үйлөрүнөн чыкпоо сунушталат, деди журналист. Вархи Бадахшандын элине каршы жазалоо операциясы үчүн башка максаттар дагы коюлган болушу мүмкүн деп белгилейт. Саясат таануучулардын жана талдоочулардын чөйрөсүндө героин версиясы менен бирге Рахмондун Бадахшанды Кытайга сатуу версиясы дагы бар. Кеп Мургап жөнүндө болуп жатат. Бул дүйнөнүн чатырындагы эбегейсиз бийик плато. Кытай менен чек арадан Рушанга чейин советтик геологдор тарабынан изилденген.
Рахмон эмне үчүн азыр ушундай кылып жатат? Ал бүгүн бүткүл дүйнө Украинанын айланасындагы курч кырдаал менен алек болуп жатканда, анын бийлиги уулу Рустам Варкейге мураска өткөнгө чейин макул болбогондорду ушундай жол менен тазалап бүткүсү келгенин белгилейт деген Варке. Булак ЖТТВ чекитке эжи.